Айтчы, Шамый, жашоо кандай болду? Жашоо өнүгүп атат. Кандай, Сашка? Салам алейкум, Закир ата. Бирок могу элдечи душасы жок болуп баратат деди ол. Энеңден кайдагы душа, алкаш? Жес, жес. Тигине жаңы айыл өкмөтү. Ай, мунуңар сливочный майдын рекламасы го. Масла да, жес. Отурасың анан губернаторго учак тартып. Учак тартып. Кошомат кылып. Кошомат кылып. Анын айткан сөздөрүн кайталап. Анын айткан сөздөрүн кайталап. Бердигул мырза, ал заман өткөн. Айыл өкмөтү эми бизбиз. Переворот кыласың. Бердигул жок, жашооңор кыйын болуп атабы? Революция. Татаал болуп кеттиби? Сен мага жардам бер. Анткени деген экөөбүз деген эмебиз да. Овен. Овен? Э, Бердигул, мен мусулманмын. Эми овенсиңби? Мен бир жака срочно алып келсем болобу? Каяка? Мен үйгө кайын журт келиптир, анан ошолор тосконго. Келесиң го могул. Экөөбүздүн кайын журтубуз бир да. Кайнатабыз согушта өлбөдү беле? А кайненебиз 93кө чыгып чогуу көмүлдү. Мыйзамды караган. Жалгыз ментти башка жоготпойбу. Ментей го. Эй, менттер деген почти что ыйык да. Жашасын менттер! Эй, менттебей кал дейм, менттебей кал. Менттерди мент дебегиле, милиция дегиле. Бажа, жайлабадыңбы? Мына жалгыз милиция жок. Болду, кесилесиң эми. Кандай кесилесиң? Кесилесиң, түрмө, түрмөгө кесилесиң. Жес.